Көргөн пенделерине эч качан мусыйбат бербейт экен. Кудай Таала өзүнүн сүйгөн пендесине, өзүнүн жакшы көргөн пендесине мусыйбаттарды, кыйынчылыктарды, ар кандай нерсени жиберип турат экен да. Ошол пендесинин үнүн уккусу келет экен Кудай Таалачы. Ошол пендеси ушундай бир кыйналган кезде, ушундай бир башына мусыйбаттар, кыйынчылыктар жааган кезде Аллага кайрылат экен да. Түндөсү туруп алып: «Я Алла, мен ушул кыйынчылыктан алып чыгып кетчи, я Алла», — деп. «Ушул мусыйбатты жеңил кылчы, ушул мусыйбатты алып салчы, я Алла», — деп. Алла Таала ошол пендесинин кайрылганын угуп, өтө сүйүнөт экен да. Кудай Таала жаман көргөн пенделерине эч качан мусыйбат бербейт экен. Себеби аларды жаман көрөт. Алардын үнүн уккусу келбегенде, ошол неаматы жадырап коет экен. Ал ошол неамат менен алданып, ошолорго азгырылып, ошолор менен мактанып өтүп кетет дагы, кыямат кайымда өтө чоң азапка калат экен да. Бул мусыйбат.